Казино деген азарт, кумар. Кызыгуунун мотиви эми көп акчага ээ болом деген Жеңил акча, оңой акча. Чоң суммаларды уткузуп аткандан кийин мен муну кантип төлөйм? Аягына чейин түйүнө түшүп, качан түрмөгө барып, анан башын кармап ойлонгончо ойнойт, аягына чейин чыгат экен. Абай, сен унчукпа, биз иштей берели, казино иштете берели, сен унчукпа деп анан акча сунуштап. Ооба. Сага соромой эле жардам бербесе, эч ким жардам бере албайт деп. Келгиле муну карайлы деген бир тараптар болду, же кайра тоскоолдуктар? МВД министри мыйзамсыз казинолор деп Бишкектеги 45 точканы жапты. Онун баары квитанция, Онун баары квитанция. Мурда онлайн монтоль ойносоң, анан кассага барасың, ойной баштайсың. Парламентте бул маселе көтөрүлүп, бул токтотулушу керек деген сыяктуу да ушундай чектөөлөр коюлган. Маска бет капты. Утуп алам деген киши өзү акчаны берип атат. Берде адамдар миллиондоп, миллиарддап акчалар уткузулуп атат. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу катталуучулар. Бүгүнкү биздин ушул подкасттын, бүгүнкү маектин коногу бар. Демейде биз мындай бир элге аты таанылган, ушул көрүнүктүү инсандарды мындай негедир көбүрөөк чакырат экенбиз да, ушундай маектерге. Биз мындан ары дагы өзүнчө бир сат кылалы дедик. Бизге түздөн-түз ушул Facebook аркылуу же Instagram аркылуу моундай элдин көйгөйүн айтат элем деген ушундай бир инсандарыбызды чакыралы деп ойлоп атабыз да. Ошонун өзү туура болчудай. Бүгүнкү биздин ушул маектин коногун тааныштыра кетсем, ал Абай Рыскул уулу. Абай, салам алейкум. Салам алейкум. Эми бир конокту чакырганда бир негиз менен чакырабыз, ал түшүнүктүү. Абай жеке менин өзүмө ушул Facebook мессенджер аркылуу байланышып бир чоң бир көйгөйдү, керек болсо улуттун келечегине балта чаба турган бир көйгөйдү айтайын. Ал деген ушул казино, онлайн казино көйгөйү азыр билинбегени менен бул чоң көйгөй болот деп өзүң айтып, ушундай мааниде айттың, Абай? Андайын баягы сөздү көп узартпастан өзүңө мындай берели. Мага жана кайрылганың боюнча, кайрылган маселең боюнча ирети менен баарын ашыкпастан бир четинен баштап айта берсең, ушул казино деген ушул нерсеге, казино деген оокатка кандайча өзүң мындай жакын болуп калдың? Менин аты жөнүм түшүнүктүүрөөк болуш үчүн Абай, фамилиям Рыскул уулу. Мен ушул Кыргызстандагы онлайн казино белгилеп айтып коюш керек, мыйзамсыз. Кыргыз Республикасында мыйзамсыз онлайн казино. Булар башында ачык эле иштеше башташкан 2017-жылдары. 2011-жылдары бул мыйзам менен бекитилип, Кыргызстанда толук казинолор жабылбады беле. Биз азыр дароо эле ортосуна өтүп кеттик окшойт да. Оболу ушул өзүң казино дегенге кандайча жакынсың, кандай болуп ушул казино деген чөйрөгө мындай кызыга баштадың? Ошону айтып келип туруп, анан кийин анын проблемалуу экендигин өтсөк да. Казино деген азарт, кумар. Бул деген кумар оюнуна, мисалы үчүн, адамдар акырында бир рекламалар аркылуу, сыртындагы жарнактары, жалтыраган бир эмелер аркылуу, досу, тууганы, таанышы аркылуу адамдар ээрчишип келип, бири-биринен үйрөнүп, анан ушул азарт, лудомания, кумар оюнуна адамдар берилип кетет экен. Бул берилип кеткен адамдарды лудоман деп коет экен. Бул оору. Мен ушул 2017-жылдары өзүм бир ошол Биронекс бинарный опцион деген электрондук биржа деген ат менен жайылып аткан жерге охранага болуп СБга жумушка киргем. Аерде адамдардын ойноп атканын, жеңил акча, бат акча, ошол акчалар мисалы үчүн көзгө оңой көрүнүп, кызыктырып, бат эле кызыктырып, адамдар көп ойноп атышкандарын көрүп калдым, өзүм тааныштарым деле. Анан акырындап өзүм деле кызыгып, бат эле жана жерден жумуштан чыгып, үйрөнүп ойной баштадым да. Кызыгуунун мотиви эми көп акчага ээ болом деген жеңил акча, оңой акча. Анан ошол бинарный опцион деген мурда Ringo Trade, Euro Trade деп ачылган. Булар криптовалюта, электрондук биржа деп. Ичинде кадимкидей казино иштей баштады да. Анан акырындап мен деле эл катары көрүп, салып, ойноп, анан кызыга баштадым.
анан катуу кызыгып жүрүп ортодон кичине акчаларды уткузгандан кийин анан бул нерсе канча суммадагы акча казиного уткуздуң? эми ал эме эле болуп калсын, Сыр эле. болуп калсын. Но мен бунун аягы жаман экенин, анан булдан адамдар бир берилип үйрөнүп алгандан кийин чыга албашын түшүндүм да. Бул өтө жөргөмүштүн желесиндей эле, жаштардын да өзүнүн торуна кармап, бул жеңил акчага берилип, күндөн күнгө карызга батып, эгер карыздын суммалары чоңойгондон кийин адамдар аны иштеп кара күч менен, таза эмгек менен кутула албашына көзү жеткенде сумманы, ставканы чоңойто баштайт экен да. Мурда мисалы үчүн 100 сом, 1000 сом рисковать этип ойноп көрсө, кийинчерээк карыздары көбөйгөндөн кийин бул 10 миң деп, 100 миң деп колдогу бар мүмкүнчүлүгүн рисковать эте баштайт экен. Бир эле үмүт болот, утуп алам, баарын жабам, токтотом деген. Ал бирок күн сайын кишини чырмап, дагы карызга батырып, дагы ороп, адамды мындай туңгуйукка алып барып, акыры аягы адам өзүн кол салганга чейин мындай жаман бир нерсени урдоого, кылмышка түртө турган окуяларга жете эле барат экенин түшүндүм да. Абай, эми казиного бир киришип алгандан кийин жанагындай чоң суммаларды уткузуп аткандан кийин ай мен муну кантип төлөйм деп мындай адам токтоно албайбы? Ушул эң жаман жери бул да, мисалы үчүн адам урлук кылып атканда же дагы бир кылмыш кылып атса, аягын билет да. Будан кармалсам түрмөгө отурам деп бир кылмышка барып атса дагы, эмне кылып атса дагы. Бунун бир единственный адамда шанс берип турган жери утуп алам да баарын жабам деген үмүт тигиден күчтүүрөөк болуп жеңип басып турат да. Ошол үмүт менен ээрчип отуруп, адам качан барып түрмөгө түшүп же өзүнө өзү кол салып, артынан карыздар кууп, Кыргызстандан качып, бир жеткен чегине жеткенде анан уже ойлоносуң да, артыңда эч нерсе калбай, бир тууган, дос, эч бүт баарынан айрылып, мен акта канча адамдарды көрдүм, мисалы үчүн семья, үй бүлө, ата эне бүт баардыгынан ажырап, эчтекеси жок, жеке макул болуп көчөдө 200 сом тапса эле чуркап келип ошол жерде ойноп калган адамдарды көргөндөн кийин анан мен өзүм түшүнүп, бул болбойт экен. Бунун болбойт экен деп эле токтоп калбай, мен муну мыйзамдуулук жагын изилдей баштадым. Анан бул ошол мына кечиресиң. Мына бул астыңда атайын кагаздарды, атайын бир конверттерди, квитанцияларды, дүмүрчөк кагаздарын мына берсең. Мону атайын моунда кылып, монун баары квитанция, Монун баары квитанция. Монун баары квитанция. Бул эмне болгон квитанция? Бул 6 миллион сомдун Улук Рыспек уулу деген жарандын өзүнүн номуруна түшкөн 6 миллион сомдун чеги. Ал каарман тууралуу ананыраак сөз кылалы. Мен азыр суроо берейин дегеним, мына ошол өзүң ойноп казинону, анан кайсыдыр бир суммаларды уттуруп, анан бул менин гана проблемам деп койбостон, бул деген мага окшогон мен сыяктуулардын дагы проблемасы. Мындай проблема болбош керек деп өзүңчө казино боюнча толгон токой маалыматтарың бар экен да, өзүң чогултуп жүргөн. Анан ошол маалыматтар тууралуу, анан казинолордун кардарлары негизи ким болот, ошол тууралуу алгач маалымат бере кетсе. Анан жанагы окуялар болгондон кийин мен булардын мыйзамдуулук жагын изилдей баштадым да. Анан жанагындай адамдардын окуяларын көрдүм, үй бүлөсү менен ажырашкан, ушунун айынан камалып аткан жаш балдарды көрдүм. Аябай мындай бир убакта массовый жүрөт, камалып кеткен болот. Эмне кылыптыр? Бирөөнүн машинасын угон жасаптыр. Эмне кылыптыр? Бирөөнүн машинасын алып, арендага алып сатып жибериптир. Бир жерге урурлукка кириптир, дагы бир нерсе болуптур. Анан бул аягы жок да. Бүт бардык өзгөчө, могу күчкө толуп келаткан бизнесмен, активдүү жаштар бар го. Иштесе ишке тойбой, аш десе ашка тойбой турган. Ошондой жаштар өзгөчө, мисалы үчүн бир ишинен результат чыгарган, аябай акчаны тапкан, үй бүлө баккан күчтүү жаштар, мону мотивацияга да болуп турган жаштар
бири-бирин ээрчитип келип кире баштады. Эмнеге дегенде, утулган адам, акчасы жок адам, акчасы бар досту, байкесин, таанышын издеп алып келип, ушул жерден көргөзүп, кызыктырып, ошонун акчасы аркылуу ойноп өзү утуп алышка аракет кылат да, анан жанында кофе ичип отуруптур же дагы башка бергиле кирип чыгабыз, азыр эле 10 000 сомуңду 20 000 кылабыз да, мындай кылабыз деп бири-бирин кызыктырып отуруп аябай адамдар берилгенден кийин анан мен жанагы сөздүн эмесин толуктап коеюн. Мен булардын мыйзамдуулук жагын изилдей баштадым. Карасам Кыргызстанда казиного мыйзамсыз. А булар чек койду. Иштеп атат. Булар ал учурда онлайн эмес, офлайн эле иштеп, офистер бар, офистерине бири-бирин жетелеп келип, даже аларда кызыктырчу адам көбөйтчү, бир адамга +1. Мисалы үчүн мен ойносом, жанында бир адам кофе ичип отуруп турганга уруксат. Акча салса салбаса дагы. Ал ойнобогону менен баары карап туруп кызыгат да. 10 адам келсе, ал отуруш үчүн жөн отурбай, тигиге бир 500 сом обязательно 1000 сом счетуна салып берип коет. Анан отуруп бир номерди басат, 2 номерди басат, 3 номерди басат. Мүмкүн утса дагы проблема чыгат. Утса, жеңил акча, биякта турбайбы? Адамдар могу официанттар жөн эле кыйналып жүрүшөт. На самом деле акчанын булагы биякта экен. Кичине ойлонуп сабыр кыласың да, эсептеп тур бир номерге коесуң, утасың, кетесиң. Анан адамдар ушундай ойлор пайда боло баштайт. Муну бул келесо жөн эле азартка берилип уткузуп жүрөт экен. Берден өзүңдү кармайсың да, акырын эле коюп туруп, мен адан акылдуураакмын да. Мен боле өзүмдү мен билгенди тиги байкабай атат да. Мен нормально эле мерде 2 ойнойт экен, 2-нин артына 4. Экөөнү кошуп туруп кийинки оюнда 8ке коюп кой. Ушинтип эсептей баштайт да адамдар. Бардыгы эле ушундай. Анан бир кандайдыр бир күч жаңы ойногон кишилер утат. Көбүнчөсүн мүмкүн алар карап турат клиенттерди, ар бир клиентке көңүл бурат да. Жаңы келген кишилер утат. Анан уткандан кийин алар мурдакы жанагы 30 000 сом айлыгына разы болбой, кирип эле 100 000 сом утуп алса, мен жөн эле жүргөн турбаймынбы? Бир ай айлык күтүп отурбай. Айлык күтүп, анан тиги болуп, андан көрө бир айда бир зарплата тигенде бир 5 000 акырын көрүп, үстүнө 30 000 кошуп койсом да, үйдөгү апама алтын шакеге алып берип койсом деген бир жакшы ойлор эле пайда болот. Анан акырындап бул өзүнүн немесине илгенден кийин бир күнү келет, үйүнө алып бараткан зарплатасын уткузат. Зарплатасын уткузгандан кийин анын жобу бар да. Анан шашылып келип, дагы бир колундагы телефонун ломбардка коет. Эки жакты кайсылайт да, айдап жүргөн машинасын шуркап барып ломбардка. Ал азартка адам кирип, колуна нерсесин уткузуп, возможность түгөнгөндө көзүнө эчтеке көрүнбөй эле только утсам деген эле ойдо туруп калат да. Анан баштайт. Анан мен ошонун мыйзамдуулугун изилдей баштадым. Ошол убакта 212 уголовный кодекстин 212 статьясында Кыргыз Республикасында кумар оюндарын жүргүзүүгө жана аларды жол ачып берүүгө тыюу салынат. Аларды эгер иштеткендер болсо, мондай мүмкүнчүлүк менен кармалат. Абай, мен көрүүчүлөр үчүн түшүнүктүү болуш үчүн бир нерсе кыстыра кетейин. Негизи мурдагы чакырылыштагы, парламенттин мурдагы чакырылышындагы депутаттар ушу парламентте бул маселе көтөрүлүп, бул токтотулушу керек деген сыяктуу дагы ушундай чектөөлөр коюлган. Анан ошол эле учурда казино иштетиле берсин деп кол көтөргөн, макул болгондор да болгон. Айтор бул парламентте каралбай калган эмес, каралган. Анан бирок сен өзүңчө жаран катары өзүңчө бул казинолордун, онлайн казинолордун мыйзамсыз эле тайраңдап эле иштеп атканын иликтеп атыпсың, Азыр ошол тууралуу айтып атасың, анан кененирээк айтып берсең. Анан ошол маселе бул 2011 жылы Бакыт Четигенов деген депутат ошол учурдагы бул маселени көтөрүп, Кыргызстандын баары игрок болуп кетти, суицид көбөйдү, кылмыштуулук көбөйдү, казино вообще Кыргызстанга кереги жок. Бул тем более биз мындай кызыл кандуу кыргыз жарандарына мисалы үчүн керексиз мыйзам экен, керексиз оокат экен. Биз кыргыздар мындай экен да, мисалы үчүн Америкада дейт адамдар ойношот, Лос-Анджелес
бүт баары казино мисалы үчүн бөлөк чет өлкөдө Европада ойногондор ушул барып $100 барып ойноп бир аз виски ичип акырын ойноп кетип калышат экен да. Әрде көңүл ачуу чындыгында оюн жок, кумар оюндар көңүл ачуу клуб. Бизде болсо могу элдин социалдык акыбалы квартплатага жетпей, айлыгы жетпей, кредитин төлөй албай жүргөн учурдагы адамдарга мисалы үчүн 100 сом, 1000 сомдагы көзүнө чоң көрүнүп, алар ошонусун кокусун уткузуп алган болсо, элдин менталитети да биздики мындай до концабы, чын эле до конца экен да. Мындай аягына чейин түйүнө түшүп, качан бир жерге көчөгө бара турган жери жок, көчөдө жатып уктап калмайынча же түрмөгө барып, анан башын кармап ойлонгончо ойну аягына чейин чыгат экен. Анан ошол жанакы ойду улаштырып 2011 жабылгандан кийин Кыргызстанда Лото деп сан-клуб деп иштеп баштайт. Бир кореец Барисанбы, ушундай бир кореец сан-клуб деп иштеп баштап, анан аларды да 1-2 жыл ишмердүүлүгүн көргөндөн кийин кыргыз органдар жок кылып жабат. Анан 2017-жылы ушул бинарный опцион деген сыртында маска, электронный биржа деген ичи казино эмес, бинарный опцион деп жазып койгон. Ооба, криптовалюта сыртына бир нерсе акча деп анан жазып, анан ушинтип адамдар үйрөнө баштагандан кийин мен мунун мыйзамдуулугун изилдесем, Кыргызстанда казино жабык. Мен айтып чыга баштадым. Ошол убакыт как раз 2020-жылдарга туура келет. Мен точный билем, Кыргызстанда ковид болуп, бүт Кыргызстан карантинде жаткан учурда дагы булардын точкалары иштеп баштады. Өзгөчө, мисалы үчүн, ал убакта трейдтер деген көбөйгөн. $1, евро трейд, ринго трейд, турбо трейд деп. Бирок бардыгы жабык, ринго трейд Кыргызстанда иштей баштады да. Анан мен телефонун алып чыгып, тартып, ошо 102 чакырып, бүт Кыргызстан карантинде отурса, могулар иштеп атат деп маалыматтарды ачыкка чыгара баштадым. Анан бир күнү булар ортого киши салды. Мен тааныштарымда, тааныштарын салып, абай унчукпа, ушун сен жөн эле кой, сен эмес, бак Соке дагы унчукпайт, баары сүйлөшүлгөн, бул мындай иштеп аткан компания, лучше тынч тиричилигиңди кыл депчи. Анан ортодо мурда сен бир аз проигрышта болупсуң, ошол суммаңды бир 10%-ын кечели сага берелик, андай мындай деп, мындай мени ошол учурдагы социалдык акыбалыман пайдаланышты да. Кыскасы, абай сен унчукпа, биз иштей берели, казино иштете берели, сен унчукпа деп анан сага акча сунуштап. Анан мен ошол учурда, ошол мен өзүмдүн мурдагы уткузуп койгон суммамдын бир бөлүгүн сага берелик депишип келишти, макул болдум. Мен чындыгында муктаж болчумун ошого. Анан макул болуп эле мен ошол тыйынды алган жатсам, как будто Кыргызстанда райымды кармагандай эле камера менен төрт жагыман чуркап акчаны бердим, алдым, чөнтөгүмө салдым. Биягыман эки опер, төртөө келип камерага тартып, мен колумду кармап, акчаны жанандай азыркы ГКМ кармап атпайбы, монда долларларды жайып, укмуш кылып кармашты да, кино уюштуруп. Мен эле күлдүм, мен булардан өзүмдүн акчамды берип атышат, анда пайызын. Ошол убакта милицияга кайрылдым мен шырле. Силер мен эмес, буларды изилдегиле. Булардын кылып аткан, иштеп атканы өзү кылмыш. Турушу кылмыш. Тигилер айыбын жашырып сага акча берип атат. Ал акча дагы ошо сага бериши керек болгон акча. Анан булардын өзү кылмыш. Мен буга чейин ушул маселе боюнча бир топ жогорку кеңештин депутаттарына, белгилүү Кыргызстандын коомдук ишмерлерге кайрылгам. Мен жөнөкөй эле келип калган жокмун десем, ошол учурдагы тергөөчү Кулембек Бекзат деген Октябрьский район тергөөчүсү мага акырын кулагыма шурайт. Мен телефон уже берден тааныш чыгыш үчүн мындай аракет кыла баштадым да. Анан айтты, сага соромой эле жардам бербесе эч ким жардам бере албайт деп. Анан мени соттоп, соту жок эле ошолдо. Сотко киргизбей, автозак менен алып барып, соту жок камады. СИЗО бирде 40 күндөй кармалып отуруп, анан кайра эле
ортодон экинчи Ringo Trade жөнүндө сүйлөбөйм. Онлайн казинолор жөнүндө, ушул силердин казиноңор жөнүндө экинчи ооз ачпайм деп алардан тосмарыс алып, болду мени кечирип койгула деп тосмарыс алып Күлөнбек мен да тактап коеюн. Чындап эле ошол арызда жазганда мен ушул Bingo Trade, тиги бу трейд жөнүндө ооз ачпайм деп жаздыңбы? Жок. Ошондой шарт менен. Ошондой сүйлөшүү жүрүп, экинчи мен аларга сүйлөбөй турган болуп, ооз эки сүйлөшүп болду эми козгобойм. Анан тигил мага тосмарыс берип, эми Зотов Олег деген булардын юристи бар болчу. Анан ошол мага тосмарыс берип, мен СИЗОдон чыктым. Анан СИЗОдон чыгып, чындыгында эле ооз ачпай эле жүргөм. Анан бийлик алмашты, Кудай жалгап. Анан эми адилеттүү бийлик келди. Эми Кудайым буйруса мен айта берсем болот бул маселени деп, кайра ушул маселеге ошол учурда Чоң Казат деген жаш партия элдин баарын ишеничине кирип, өзгөчө мисалы үчүн мага окшош романтик, Кудайым буйруса жакшы жашоо келет деп турган ойдогулары баарыбыз бир жерге чогулуп, ошол Чоң Казатка барып мен ушул маселени көтөрүп, аябай чуркап жүрдүк. Сыймык Жапкеев Финполдун жетекчиси болуп, анан биз ал маселе менен кирип атканда кое тургула, бир аз отурукташып алайлы, күчтөнүп алайлы. Биякта мамлекеттик башка чоң жумуштар турат. Ана мына деп алар бир айлап алдап жүрүшүп, Максат Мамырканов, Сыймык Жапкеев. Анан мен ага да болбой эле ошол учурда Чоң Казаттын жаштарын уюштуруп, рейдтерди кылып бул Ringo Trade'ге, скрытый камералар менен тартып, айтып чыга баштадык. Анан биз айтып чыга баштаганда, айткандан кийин жок дегенде бир аз муну караш керек экен деген бир мындай колдоолор, мындай келгиле муну карайлы деген бир тараптар болду же кайра тоскоолдуктар? Жок, вообще бир ушул тараптан мен колдоо дегеле эч канча кишиге кайрылдым. Именно жөнөкөй эле кишилерге эмес. Мындай телевидениядан патриот болуп көрүнгөн, жаштардын маселесин көтөргөн, улуттук көйгөйлөрдү көтөргөн, өзгөчө кылмыштуулукка каршы чуркаган, мамлекеттин түптөлүшүнө аябай аракет кылып аткандай көрүнгөн адамдардын бардыгына кайрылдым да. Неге дегенде мен ушул маселени көтөрүп бир Кыргызстанга көрүнөйүн деген бир ниет жок болчу. Ушул маселени жаап койсо, адамдар бир мойнунан оор жүктү алып салгандай эле эс алса, деп канча деген ата-энелер ушул балам каякта болду экен, дагы эмнени уткузуп атат болду экен, кайсы жерде уткузуп атат болду экен, кимди алдады болду экен деп ойлонбой, мындай ата-энелер, жубайлар, үй бүлөлөр бекемдесин деген эле мен өзүм үстүртөн көргөн маселени мындай жеңилдесе, кимиси алып кетсе дагы мындай аракет кылып айта баштадым да, айтып атпайм, Чоң Казатка кайрылдым. Анан бир күнү Бакай Кашкарбаев деген ошол учурда бир активист чыккан, көрүнгөн жерге барып ызы-чуу салып, мындай мыйзамдуулукту талап кылган. Анан алга бардым, ал бир аз көтөрдү, аны менен рейд кылдык. Анан ушинтип эле маселе көтөрүлөт, кайра калат, эч ким көңүл бурбай. Анан 2022-жылы азыркы министр, МВД министри Кыргызстанда 45 точкасы мыйзамсыз онлайн, мыйзамсыз казинолор деп Кыргызстан Бишкектеги 45 точканы жапты. Демек, мен 2020-жылы кармалгандыгым, мага жазылган арыз, мен айтып атканым бардыгы чындык болуп туруп, ошол жерден эле меникин акталып, эң кур дегенде, аба сен бизге заранее келип айтыпсың, бизде баш жок, сени укпаптырбыз. Сага рахмат, чоң рахмат. Сен казинолордо ушу чырылдап күйгөн экенсиң, сеники туура болгон экен дебептир да анда. Деген сөздүн кереги жок. Жөн эле менин ошол убакта кармалгандыгым мыйзамсыз экенин далилдеп берип коюшса, мисалы үчүн ал болмокто. Анан мен прокуратурага жазып атам. Сиздер мондай окуялардын негизинде бул жабылды. Эми мен 2020-жылы айтып атканым чындык болуп чыктыбы? Значит, менин кармалгандыгым мыйзамсыздык да десем, жок, сенин кармалгандыгың мыйзамдуу дейт да. А мен салыштырып атам. Тергөөчүгө кирип, Кыргызстанда бир жерде бир чөптү дары деп сатып атат элдерге.
элдин баары барып дарысын алып ичип атат. Мен дарыны алып иштим, бир күндү текшерсем анын составында дары жок эле, уу бар экен. Анан мен силерге барып маалымат берип атам. Жок, бул дары эмес, бул уу. Элди уулап атат. Ушул дары менен элди уулап атат десем, тигил келди да мага арыз жазып атат. Абай, мен могу дарыңдын акчасын ал да. Тынч отур. У деп айтпай эле койчу. Экинчи у деп айтпа. Деди да. Анан мен акчасын алып атсам, силер мени камап атасыңар. Эртеси күнү 5 күн өтпөй, силер бул чын эле у турбайбы деп туруп жаап атасыңар. Акыйкатсыздык каякта болуп атат? Мен чындык мен тараптабы? Ал жерден дагы эми ушундай кылып туруп эле жаап коюп атат. Анан Ringo Trade жабылды деп атпаймынбы? 45 точкасын жабып, Кыргызстандагы бардык мыйзамсыз казинолор деп туруп жабып туруп, анан артынан эле ошол эле мурдакы Ringo Trade'тердин ордуна кофе точка деп туруп кайра ачылып, ичине кофе ичүүчү мындай. Кофе ичип эс алып отуруучу жумуш аянтчасы деп жазып туруп, кайра эле ошолор иштеп баштап атат да. Мурдакы терминалдарды алып, мурда онлайн монтоль ойносоң, азыр кассага барасың, ичинде кассаларды ачты, анан кассага барасың, ойной баштайсың. Анан бул боюнча дагы айтып чуркап жүрдүк. Кыргыз силерди жөн эле көзүңөрдү мындай эле жаап туруп эле нар жагын ачып атат. Ичи сырты кофекана, ичинде казино иштеп атат деп айтып жүрүп, Азаттык Айбек Бибосунов Азаттыктан атайын иликтөө жасап, ада 1 сааттын ичинде 1.800.000 сом уткустунда бир атайын каарман алып келип, ошол чыныгы каарман. Анан эметкенден кийин мен кайра жогорку кеңештин депутаттары Марле Маматалиев, Эрулан Кокулов, ошо Азаттыктын журналисти Айбек Бибосуновду Госфиннадзордон өкүлүн тартып, ошол убакта спецназ менен да базабыз деп ГУРдун кызматкерлери даярдалып, баардыгы менен сүйлөшүү жүргүзүп, но ГУР келбей калды. Жогорку кеңештин депутаты Марле Маматалиев, Эрулан Кокулов менен барып, Ош базарда кофе точканын жеринен барып, казино экенин аныктадык. Тартылды. Атайын протоколдор түзүлүп, тапшырмалар берилип. Жогорку кеңешке кетишти да, ошол жерден Эрлан Марле Маматалиев менен Эрулан Кокулов бүт Кыргызстан көрдү. Марле Маматалиев, Эрулан Кокулов казинолорду жаап атат, мыйзамсыз казинолорду аныктап атат. Ой, молодец. Силер эл уулусуңар деди. Жогорку кеңешке барып, кайта бир маселе көтөрүлбөй, бир да жолу ооз ачылбай. Мен ошол окуянын бардыгын уюштуруп, эме болуп жүрүп. Анан Эрулан менен Марле Маматалиев элдин алкышына ээ болуп, кайта эле ошол маселе токтоп калды. Ошол маселелер болгондон кофе точка жабылды Кыргызстанда. Жанагы 12 точкасы, 11 точкасы жабылды да. Анан булар мурда Ringo кезинде эле онлайн ачышкан. Ошону жана кофе точка кезинде күчтөндүрүштү. Тиркеме аркылуу ойногонду элдин баарын үйрөтүштү. Онлайн казинону күчтөндүрүштү. Рекламасын жайылтып, жана TikToктон, Instagramдан, YouTube'дан прямой эфирден ачып, мына 5.000 сом салды эле мага. Мында эжеге мен азыр 180.000 утуп бере койдум. Менин чегим бар, өзүнүн Ringонун кишилери атайын көргөзүп, реклама аркылуу прямой эфирден утуп берип, мүмкүн 1,5 утуп бердиби же ал өздөрү жасаштыбы, ошондой рекламалар менен. Анан азыр айылдагы TikTokто отурган жаштар өзгөчө. Шаар калып эле айылдагылар казиного тартылат. Айыл, шаар бүт бар. Баян мен 17 жашар эшиктин астында отуруп, балдар менен сүйлөшүп отурмун. Ошо 14 жаш, 13 жаштан баштап эле биз акырындап ставка кое баштадык деп. Эки бала жаш балдар тамеки чегип отуруп туруп, анан сүйлөшүп калып, муналар туура эмес, силер жапжаш келсиңер, пиво ичип, тамеки чеккениңер тем более туура эмес. Десек телефондо ойноп атат, анан жигиттер мунун аягы жок. Эртең 40-ка чыкканда бомж болосуңар. 50-ге жетпей бир оору таап өлөсүңөр. Мындай ушундай боюнча сүйлөшүп отуруп, анан айтып атам да. Анан эми жаш балдар ойноп атышат да. Азыр мен бир окуяны билем. Нарындан келип көмүр бир 50-60 эле чоң эле киши сакалча мындай жип алам деп келиптир, үйүнөн акчасын чогултуп, анан жөн келбей бир 5-6 камаз көмүр тарта келет кара кечеден. Анан аны сатып, машинасын жакшыртып кетмек болот. Анан келип ошо көмүрдө камаз айдаган бир водитель үйрөтүп коет.
3 күндүн ичинде иттен жок же ит байлаган жиптен жок, бир тыйын жок, көчөдө калып башын кармап. Жанагы ошонун таанышы бу жакта казино бар, көп акча утасың деп ошол азгыда. Бир аз отуруп туралы, мүмкүн көмүрдүн акчасын күткөнчө, бирдеке күткөнчө убакыттар болуп калат. Кайка барасыз, бир жер чай ичип отуруп туралы деп күтөт да, мисалы үчүнчү. Анан тигилер болсо ошол жерге киришкен, үйрөнүп алган тигиден качып жүрүп ойноп 3 күндүн ичинде жанагы 1 миллион сомдой акчасын уткузуп, жаңы эле үйрөнгөн киши. Кандай кылып үйгө барам, аялым чалып атат, балдарым чалып атат, аларым жаңы машина күтүп отурушат. Мен болсо уже көчөдө калдым, жата турган жер жок деп ыйлап аткан сакалдуу эле чоң киши. Именно сакалы да бар. Мен дагы деле элестеп турам ал кишини. Башын кармап отурат, деп байкем эмне болуп кетти, ушундай болуп кетти деп жана жанында эчтеп алган багын сөгүп. Эми бул улуттук коопсуздук, сырттагы чек ара, Тажикстан, дагы башка мисалы үчүн маселелер болуп атпайбы? Бул Кыргызстанда азыр жөн эле отуруп чечип койчу эле маселе да. Бул улуттун коопсуздугун ичинен жеп аткан. Бул азыр жаштардын мисалы үчүн мурда бир Садыр Жапаров парламентте айтты эле, азыр бир $100 миллион коротуп чек араны жаппасаңар, кийин 100 миллиард сомго жардам бербей калат депчи. Бир үй бүлө бир мамлекет деп коет. Канчалаган үй бүлөлөр талкаланып атат, канчалаган ата-энелер ыйлап атат, канчалаган үй бүлөлөр ажырашып атат, канчалар суицидке барды. Мына мен 2020-жылы Кыргызстанда ушунун айынан суицид болот, мындай болот, андай болот. Могу жаштар кылмышка кече Жанар Акаев парламентте маселе көтөрүп атат. Кыргызстанда суицид көбөйдү, жаштардын өлүмү көбөйдү. Бир жуманын ичинде 4 окуучу кайтыш болду. Эмне үчүн кайтыш болот? Үйүнөн ата-энесинин шкафта турган бир 20-30 миң сомун уткузуп койсо, алардын көзүнө жүрөгү токтойт. Жообун отчетун бере албай, ордун тургуза албаган үчүн анча-мынча кээ бир кайраттуулар, коркоктору биринчи эле өзүнө өзү кол салат. Дагы бир игрок мага айтып атат, мурдагы игроктор күчтүү болуптур дейт. Миллион уткузуп коюп эле кыйшайбай эле базып эле кетишчү экен. Жөн эле башынын проблемасын тартыш экен. Азыркылар чуркап эле өлөм деп жөнөйт дейт. Мисалы үчүн адамдар слабый болуп баратат да, күндөн күнгө мурзакы мисалы үчүн кайраттуу илгерки кыргыздар жок. Адамдардын көңүлдөрү бош, күндө телевидениеден ардемкелерди көрүп атат, психикасы бузулган. Анан ошолордун эле бирөөсү азыр акырындап ошолдой мага өтөбүз. Рысбек уулу Улукбек деген жаран. Ошону айтаардан мурда азыр менде суроо пайда болуп атат. Мен азыр сөздү билбестен угуп отурдум, түшүнүктүү болду. Эми бүгүнкү күндө дагы ошондой онлайн казинолор иштеп атат да, Ошондой онлайн казинолор иштеп атканын мына катардагы жаран сен билет экенсиң. Анткени буга чейинки казинонун өйдөлүгүн билет экенсиң. Коен жатагына чейин кимдин кандай көзү ирмелеп атканын, ким иштетип атканын да билет экенсиң, айтууңа караганда. Мына ар бирибиздин колубузда телефон бар. Телефонду күндө карайбыз, күн алыс карайбыз. 10 жолу, 15 жолу карайбыз. Ал жерде күнүмдүк жаңылыктарды күндө угабыз. Мына президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Канчыбек Ташиев ал кылмышты мындай кой. Мына бирөө-бирөөнү сөгүп койсо, энесин, атасын ашат сөгүп койсо, элдин баары түпкөрлөп ушул кантип сөгүндү. Элдин баарын каратып турса, ошого дагы реакция кылып, коррупционерлерди кармап, жана камуфляжчан жанагындай жокер балдар барып, колдорун кайрып ушундай кылып атат да, мындай реакциялар болуп атпайбы, көрүп атабыз. Анан сен кандай ойлойсуң? Ошо сен билген улуттук ушу коопсуздукка зыян келтирип атат деген көпчүлүк үй бүлөлөр талкалап аткан, тагдырларды талкалап аткан ошол онлайн казинолорду ошол эки киши билбейт, кабары жок деп ойлойсуңбу, кандай? Жок, алардын мен бир ушул окуяда эмне мандем бар, же кимдир бирөөлөр бирөөнүн оозун жаап, же мындай башка бир тактика амалдарды кылып билинбей жүрөбү деп атам да. Ооба, мен ушундай эле ойлойм. Бир Армияга Атамбаевдин баласынын бир айткан интервьюсу эсиме түшүп кетти. Атам дейт, мамлекеттик иштер менен вообще бошочу эмес дейт да. Тиешелүү кишилерди койгон дейт, ошолор гана иштешкен дейт. Атам протоколдор менен тиги болгон, бошой алган эмес деп жана Сейтек деген баласы интервью берет. Анан жанындагы өзү койгон кишилер атамды алдап коюшту, жетишкен жок, мүмкүнчүлүк
ага ойлонгонго убакыт болгон жок депчи. Эми бирок азыр чын эле бардык маалымат мурдакыдан да жеңил болуп калды. Болду, окуя чыгат. Резонанс болот. Мисалы үчүн бул боюнча билсе дагы ушулар жеңил эле бир нерсе иштеп атат деген эле ойдо болушу мүмкүн. Ошондой ойдо болуп калбаш үчүн мен ушул мамлекеттин жетекчилерине ушул элдеги болуп аткан көйгөйдү, бул силер ойлогондой майда чүйдө эмес, бул чоң проблема деп айтайын деп атасың. Бул силер ойлогондой жөн эле бир онлайн казино бир 5-10 киши отуруп 20-30 сомдон салып 5-10 миңин уткузуп аткан жер жок. Бу жерде адамдар миллиондоп, миллиарддап акчалар уткузулуп атат. Жалаң элдин, карапайым элдин чөнтөгүнөн миллиарддаган акчалар жөн эле бирөөлөрдүн чөнтөгүнө мамлекетке бир тыйын төлөнбөй, мамлекетке бир сом эметилбей, канча деген мамлекеттик структуралар ортодон мошенничестволук жолдорду жасап, коррупциялык схемалар түзүлүп, бу жерде буларга лицензия бергендер бар. Лицензиясы мисалы үчүн казино деген лицензия эмес, бинарный опцион жанагындай лицензиялар, бир жөнөкөй күркө, дүкөн деген сыяктуу же бир жөнөкөй бир компания деген лицензиялар менен патенттери төлөнүп атат да, карапайым элдин чөнтөгүнөн миллиарддар шыпырылып атат. Эмнеге дегенде, былтыр Акипрестен бир бала чыкты, Самат деген. Мен 320 миң доллар уткузуп жибердим деп. Мен Акипреске бардым. Могу жагымда 200 миң доллар уткузган бала, 1,5 миллион, 2 миллион сом уткузган балдар беттерин жаап ошол жерде биз эчтекебиз жок, азыр көчөдө калдык. Мен мынча жыл Америкада иштеп келген акчамды, үйлөрдү жана элдин акчасын монтуп уткузуп койдум. Мондай болду деп арыздар жазылды. Арыздар жазылганда арызга мындай деп жазылып атат. Мен мисалы үчүн Кыргыз Республикасынын жараны монтуп онлайн казиного мына уткузуп койдум. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, ушул казинолордун жеке хозяиндарын жоопкерчиликке тартып, мүмкүнчүлүк болсо, биздин уткузган, эгер алардын иштери мыйзамсыз болгон болсо, кайтарып берүүнүздү суранам же жана башка деген жолдор менен арыздар жазылып атат да. Булардын ушундай кагаздарды, ушундай миллиондогон акчалардын кагаздарын арыз жазылып барат. Ровду барып туруп эң ылдыйкы Стумбекада гомго төбөт. Гомдо бир тергөөчү 2 ай алып жатат. Жана мисалы үчүн күтүү дейт го, арыз жазгандан кийин бардык адамдарда үмүт болот да. Эми бирдеке болсо керек деп. Акыркы үмүт бул арыз жазылган. Эчтекеси калбай калганда, көзүн эки жакты карай албай калганда уже милицияга барат. Анан ошолордун арыздары күттүрөт бир 1-2 ай. Анан берди кылмыштын курамы жок деп уведомление берет. Анан кылмыштын курамы жок дегенге биз барып атабыз да. Кандай кылмыштын курамы жок? Кылмыштын курамы жок болсо тетеринге трейт эмне жаап койдуңар? Мына мен прокуратурага барып атам. Мен жеке былтыр прокурор азыркы Асаналиев өзү кабыл алып, бул маселени түйүнөн карагыла келатып эле бир жерге келгенде токтойт. Мага ГУРдун кызматкерлери эфирде айтып атат. Биз азыр десең азыр барып базабыз, спецназ менен барып кармайбыз. Чо толку эртең следствияга келгенде иш токтойт. Биздин кол ошол жерден үзүлөт да, бүрсүгүн соттон иши жабылып кетет. Кеп соттордо турбайбы? Соттордо, тергөөчүлөрдө, мисалы үчүн ушул Рингөө жөнүндө жазылган арыздардын бардыгы ровдудан ашпайт. Ровдун деңгээлинен ашпайт. МВДга чейин барган былтыр ошол жанагы 200 миң доллар уткузган жарандардын арызы барып аягы токтойт. Кылмыштын курамы жок. Бу жерде эме бинарный опцион келет, өзүнүн адвокаты, 3 адвокаты келет, бир следователь тутуп жейт. Биз мына документ, мына бинарный опцион, биз акча которуу кызматында жөн эле. А болбосо мына 6 миллион сом чеки турабы? Мунун кирип кеткен жери бар да. Ар бирин карап көрсөңүз, бирден миң жок дегенде 50 миңден салынган. 50 миң, 30 миң, 50 миң, 30 миңден бир номерге. Анан ушул мисалы үчүн ушулардын ушунча чекти токтоп жүргөн гана жарандын иши ГКМнын Бишкек шаардык эмесине чейин, тергөөсүнө чейин келген да. Бирок дагы азыр убактылуу токтоп турат, ага чейин да жетебиз. Бул жерде мынтип жазылып турат да, могу квитанциялар, дүмүрчөктөрдө. Суммасы жазылыптыр, анан кийин покупка криптовалюты дейт. Продажа криптовалюты. Мен эртеден бери эмнени айтып атам? Ошону мына көрүүчүлөргө дагы ошо биз криптовалюта деген сөздү айткан жокпуз да.
мындай карасаң криптовалюта турбайбы, бул валюта турбайбы, криптовалютаны сатып алыптыр деп. Демек бул жерде криптовалюта деген нерсени жамынып алып туруп маска бет капты. Ошондо тактап бир айтып койсоңуз, криптовалюта жөнүндө сөз болуп атат. Биз ушул жерден тактап дагы бир баса белгилеп айтып кетейин. Биз Кыргызстандагы мыйзамдуу ачылган чет элдиктерге иштеп аткан казинолор жөнүндө айтпай элебиз. Вообще. Бул жерде Кыргызстандын жарандарына, өзгөчө Кыргызстандын жарандарына алдоо системасы менен ачылган, жарандар деле эмес, мамлекетти кошуп алдап аткан, сыртында криптовалюта, Bironex мисалы үчүн акча которуп берүү кызматы жана Unipay деген терминалдар аркылуу. Эгерде азыркы мага тергөөчү да айтат да, ГКМда тергөөчү айтып атат. Бул Bironex дейт. Силердин акчаңарды алса, Мбанк сыяктуу тияка которуп берсе, Мбанктын эмнеси күнөөлүү дейт да. Мен айтып атам, мыйзамды жакшылап окусаңыз, 219-статья азыр уголовный кодексте Кыргызстанда, Кыргызстандын аймагында, Кыргыз Республикасында кумар оюндарын жүргүзүүгө, иштетүүгө, алардын ишмердүүлүгүнө жол ачууга, тотализаторлорго, букмекерлерге бардыгына тыюу салынат. Жана аларды иштетүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берүү, жол ачып берүүгө да тыюу салынат дейт. Именно биз айтып аткан жана Unipay терминалдары менен Bironex кызматы аларга жол ачып берип атат да. Адам акчаны салат, тигилер тиге которуп берет сайтка. Сайт менен ойнойт, кайра ошолордун терминалы аркылуу акчаны чечип алат. Амалкөйлүк, бирок бул мүмкүнчүлүк түзүп берүү деген жана жери бар да. Мүмкүнчүлүк түзүп берип атат да. Как положено кылмышка мындай негиз болуп берип атат. Негиз 100% бар. Эгер жок деп, мисалы үчүн азыр жогорку кеңеш, эртең президенттин администрациясы, ГКМдын төрагасы бардыгы 10дон жанына адвокат алып, 10дон юрист алып келсе деле, мен моментип туруп эле көргөзүп бергенге даярмын да. Ошондо бардыгы биригип 90 депутат 10дон консультант алсын, бардыгы кирип 1000 жаран болот. 1000 жаранга ачык эле моментип туруп могу кагаздар менен оюнду ачып туруп эмеге көргөзүп, булардын казино экенин далилдеп бергенге мен дайын элем да. Муну далилдеп бериштин кереги деле жок. Жөн эле сокур кишиге көрүнөт. Сокур кишиге деле көрүнөт. Абай. Анан мисалы үчүн дүкөндөргө киргенде, супермаркеттерге киргенде мындай бир бурчта бир айнек үкөкчө, айнектин ичинде оюнчуктар болот го. Анан оюнчуктарды мындай кылып чапчып алган темир менен 20 сом, 10 сом салсаң алып туруп, анан кийин утсаң утуп калдың, утпасаң баягы салган 10 сомуң, 20 сомуң кетти, утулуп калдың. Мындай карасаң, эми ал кичине эле сумма. Бирок сен салып туруп ойноп атпайсыңбы? Анан бирок оюнчукту ала албай калдың, уттуруп койдуң. Эми жанагы онлайн казино деле ошонун чоңу болгондой болуп атпайбы? Жанагы жака оюнчукту утуп алам деген киши өзү акчаны берип атат. Өзү акчаны берет. Салыштыра турган болсок, жана казиного кирип тиги жана баланча уттурдум, баланча 200-300 миңдей уттурдум дегендер эч ким аларды кел баякка казиного, ойносоң да ойно, ойнобосоң да ойно деп ойноткон жок. Алар өздөрү кирип, өздөрү акча утуп алам деп, анан уттурган. Өздөрүндө да күнөө деп айткан тараптарга эмне дейт элең? Сиздин суроолоруңуз, сиздин азыркы суроо, бул бардык тергөөчүлөрдүн мындай аябай коронный суроосу да. Мындай козырный суроосу. Козырныйсы. Эмне аны бирөө жетелеп барып турбу дейт да. Мисалы үчүн эки адам бир бурчта отуруп наша чегет да. Мыйзамсызбы? Аны алып барып камайт да. Аны бирөө чектеп отурбу, чөксө чөгө берсин деп айтпайт да. Туурабы? Туура. Мыйзам болгон жерде ал адам каалоосу менен кылдыбы? Мисалы үчүн каалоосу жок эле кылдыбы? Ал эме роль ойнобойт да. Бул жерде мыйзам конкретный турат. Уголовный иш турат. Аны мисалы үчүн мен сизди жетелеп барып ойноттумбу, сиз көңүлүңүз менен өзүңүз каалап качып барып тоонун башында терминал жок экен деп Бишкекке түшүп келип ойнодуңузбу? Ал эмеси жок, мааниси жок. Бу жерде мыйзам туратпы? Аткарылыш керек. Болду, башка сөз жок. Анан
Туура жакшы түшүнүк болду бул. Мен ошол түшүнүктү атайын ошо айтсын деп ошон үчүн ошол суроону бердим да. Анан мынау эми жанагы жанатан бери улам могу квитанцияны кармап кайра кайтарып анан ал темага анан кайрылабыз деп атпадымбы? Эми ошону айталы. Ол жанагы ким массалык маалымат каражаттарында жана Ринга Трейд казиносуна 6 миллион сом ошол уттурган Улукбек Рысбек уулу деп бир топ маалымат каражаттарында резонанс болду ал тема. Ошол казинонун онлайн казинонун мындай казинонун ички тышкы өйдө ылдыйларын билген адам катары, казинодон көптөгөн сумма уттурган адам катары бул нерсе болбойт экен, бул нерсе арам экен, бул нерсе зыяндуу экен деген адам катары, жаран катары. Ошол жанагы Улукбек Рысбек уулунун тагдырын квитанциялар да эми ол. Ооба. Ошол жигиттин тагдыры эмне болду эми? Азыр ошол жерден эми кызыктуу бир кагаздарга түшүп болобуз байке. Улукбек Рысбек уулу деген жаран, Кыргыз Республикасынын жараны. Ушул 6 миллион сомун уткузуп өз жанынан. Анан жол издей баштайт. Мен сыяктуу эле ойлоно баштайт. Кандай кылыш керек? Ушинтип эле 6 миллион сом уткузуп кала беремби? Эмне болгон? Оюнга 1 жылдын ичинде кирип кеттим. Жарым жыл жүрөт, 1 миллион сом наличкасы бар экен, ойноп жүрөт да. Анан оштогу үйүн сатып келип, банктагы акчасын чыгарып, үй алам деп атып, калган 5 миллион сомун 1 айдын ичинде уткузуп жиберет. Мен сизге айтпадымбы? Адам акчасы турган кезде көзүнө эчтеке көрүнбөй, ошол түбүнө чейин до конца түшүп, анан көзү ачылып, не кылыш керек дегенде, анан башка пландар, башка ойлор келе баштайт да. Анан ошентип уткузуп коюп, кайрылып, аябай чыркырап жүрөт, эч жерге барса сөзүн укпайт, ишин гомго жиберет, Ленинский гомго. Анан жүргөндөн кийин ал прокуратурага барып кайрылып, прокуратурадан ошол жерден мунун өзүнүн мурда козголбой келаткан оорусу бар экен. Эми ачык эле айта бериш керек, мен анын мыйзамдуу өкүлүмүн. Ал психикалык жактан аябай катуу жабыркаган бала экен. Мунун үй бүлөсү, өзүнүн бир тууган карындашы дагы психбольницада жатып, жакында чыкты. Анан бул ошентип жабыркап жүрөт. Өзүнө кол салып, ардемке болуп жүрөт да, бир себептер менен сакталып калат. Анан бир күнү прокуратурадан эси болуп жыгылат. Анан ал видеосу соцсеттерге тарап, анан прокурор өзү көңүл буруп, мунун иши алдыга жылып, бир күндүн ичинде ГУР, Юнипей терминалынын толук кызматкерлерин 3 машина менен жүктөп келип, ошол жерде гомдо ызычуу болуп, кармап, камай баштап, кадимкидей уже иш башталган кезде ГКМБ, Бишкек шаардык ГКМсы ишти алып кетет. Анан ал Кудай жалгап, менин ишиме көңүл бурула баштады. Иш буйруса ГКМга өттү. Эми менин ишим бүтөт деп үмүттөнүп жүрөт. Иш дагы токтоп турат. Анан бир күнү келип ГКМнын тергөөчүсүнө, силер менин ишимди карайсыңарбы, жылдырасыңарбы? Ишим жылбаса мен өзүм кол салам. Өзүмдү өзүм өлтүрөм. Силер ушундай эле карап мени тоготпосоңор, ушундай деп баштайт. Анан ошол жерден өзүн өлтүрөм деп атканда, ГКМнын тергөөчүсү мыйзамды өзүнүн колунда ишин кылып, адам өзүнө кол салам деп атат деп скорый чакырып, алардан эксперт 102 келип, мисалы үчүн, аны эгер өзүм өлтүрөм деп аткан жаранды психбольницага апарып камайт. Психбольницада жатат ал. Психбольницада 20 канча күн дарыланып аткан учурда анын мурда катталып жүргөн 2 жыл мурунку 2022 жыл болгон кыз ала качуусу боюнча пробацияда экен. 4 жылга пробацияда экен. 2 жылдын жакшы өтүп келип, анан ушул жерден акчасын уткузгандан кийин анча-мынча отметкага барбай калган, кечигип калган убактар менен нарушениялар бар экен. Анан ал жаткан учурда пробация органдары бизге каттоого келген жок деп туруп сотко арызданып, сот ага 7 жылдык жашоосун кайта түрмөдө өтөсүн деп чечим чыгарат. Анан ал жаран ошол мен психбольницада чыга албасам, дарылана албасам, үйгө ата-энеме кайрыла албасам, эч кимге сүйлөшө албасам, колу бутум тушалуу болсо, мен кантип отметкага барат элем? Урматтуу прокурор, сиз ушуну адилеттүү иликтеп бериңиз, мен 7 жылдык өмүрүм турат.
алдым эмеде. Мен чегим бар, мени ушу ринг отурейт, мен ушул ишти артынан кубалаганым үчүн сот жана укук коргоо органдары менен сүйлөшүп ушундай ишти жасап атышы мүмкүн, шегим бар, Кыргызстанда мыйзамсыз казино ринг отурейт жабылсын деп, ал өзүн прокуратуранын, башкы прокуратуранын жанында 7-чи этажына чыгып, үстүнө безин чачынып, өзүмдү өзүм өрттөйм, ушул жерден өлөм. Сиз прокурор личный көңүл буруп көрүңүз деген максатта прокуратуранын 6-7-чи этажына чыгып, ошол жерде дагы бир резонанстуу окуя болот. Бул окуяны медиа кап тартып чыгарат. Анын астында бир окуя болот. Улукбек жындыканадан чыккан күнү Ринго Трейдтин жана Юнипейдин жетекчиси келип, Улукбектин колуна $20,000 берет. Эгер казино мыйзамдуу болсо, Улукбектин колуна $20,000 акчаны эмнеге берет? Калган дагы $50,000 жакында беребиз, ошентип сенин 6 миллион сомуңду беребиз деп туруп, Улукбекке чала түшүндүрүп туруп, орусча түзүп туруп, ошо ГКМдин тергөөчүсүнүн катышуусу менен $20,000 берип, мен силерге доо арызым жок деп туруп, расписка, встречный заявление алып алат. Улукбек бул катты түшүнбөйт, колуна алып эртеси күнү мага келет, мен алып которуп бергенден жок, мен буларга встречный заявление берген эмесмин. Булар вообще жабылыш керек. Менин акчам төлөнсө, төлөмөгөн күндө да булар камалыш керек деп кайра чырылдап чыгат. Кайра биз эмеге барабыз. Ана жанагы пробациясы менен 28 апрелде Бишкек шаардык сотунун Ленин райондук сотунун чечимин күчүндө калтырып, Бишкек соту Улукбек Рысбек уулун камайт. Рысбек уулу камалгандан кийин бир айга жетпей 28 апрелде камалып атат. 25 май күнү 27 колониядан өзүнө өзү өлтүрүү максатында карантин бөлүмүнө секирип кетет. Буту, жамбашы, жагы 3-4 жеринен сынып, оор акыбалда республиканский больницага келип түшөт. Больницага түшкөндө мен Улукбекти ошо камкорчусу болуп, ошол жерге кирип, ошонун ал акыбалын билип, жанында кароочусу болуп, атайын түрмөнүн жетекчисинин уруксаты менен мен дайыма жанында болом. Даже ата-энеси дагы мүмкүнчүлүгү болгон жок, аларга киргенге түзүп берилген жок. Постоянно конвойдун жанында эки буту сынык, эки жеринен жагы сынык, сүйлөй албаган бала да наручникте жатты. Ошентип могу жерде 20 канча күн дарыланып, азыр баса албаган акыбалда 31 колония больничкага которулуп кетти. Эми ошол Улукбек Рысбек уулунун кайрылуусу, мамлекетке, президентке кайрылуусу ошонун арманы. Ал мен айтат да, мен бир катардагы жөнөкөй бир оорукчан, жаран болсом, учурунда бир салтка, бирөөлөрдүн сөзүнө ишенип кызала качууга эметсем, ал кызды үйгө алып барып зордуктабасам, мамлекеттин жетекчиси мага бир амиссия берсе, мен болгон штрафты чыгарып берсе, эгер Улукбек төлөй албасам, мен деле төлөйт элем ошону. Жерден чукуп болсо да канча сумма айтса төлөп эметкенге. Анан монтип ал жарандын эгер ушинтип 6 миллион чеги чогулбаса, Ринго Трейдтин иши дагы деле билинбей, элге таанылбай, бул иш аркылуу дагы бир топ укук коргоо органдары ушул Кыргызстанда мыйзамсыз казино жөнүндө маалымат алды. Ол Улукбек Рысбек уулунун да арызы башка арыздардай монтип $20,000 колуна ала албай эле көмүскө боюнча кетип калмак. Себеби дегенде ал бала өтө мыкты тың бала экен. Өзү психологиялык жактан жабыркаган болсо дагы, ошол жабыркаганды дагы эсеппи деп ойлойм да. Ушинтип каждый квитанциясын чогултуп, 6 миллион сомдун чегин эч ким буга чейин мен чогултмак үчүн 100,000 сом чегин чогулткан кишилерди көргөн эмесмин. Анан монтип Улукбек Рысбек уулу $20,000 колуна алып атат. Эми бу жерде кызыктуу бир жагдай бар. Улукбек калган $50,000 ошол тергөөчүгө эме жанагы Юнипейдин терминалын иштеткен Куликов Борис Анатольевич деген киши менен ГКМдин территориясынан ошол жердин ичинен жолугат, Бишкек шаардык ГКМдан. Жолукканда айтат: $30,000, $50,000 30-уна беребиз дейт. 30-на чейин эч жака кайрылбай, унчукпай чыдап тур, СМИге барбай тур деп Куликов айтат. Анан Улукбек айтат: 30 мага 30-да берет экен акчам деп мага келет. А мен айтам: сен сотуң качан десем 28 дейт. Анда сени камайт экен дейм. Сен уже Бишкек шаардык соту, Ленин райондук сотунун күчүнө калтырат. Сен 28-де камаласың дейм. Неге дейт?
акчанын 30-на жылдырбай эле Куликов ал сен $50,000 түкүрүп эле коет сага. Түкүрүп эле коет. Куспайт дагы. Жөн эле түкүрүп эле коет. Анын компаниясына барып башка $50,000 чаап туруп эле кетирип коет сени. Сен просто камаларыңды билет. Мен ушундай өзүм анализим боюнча айтам. Жок, кантип эле дейт да Улукбек сотко барат. Сотко барган сот 5 мүнөттүн ичинде соттун чечими чыгып, Улукбек Рыспек уулун 7 жылга камап койду. Эми Улукбек түрмөдө жарым жан, буту сынык, жагы сынык, буту эки жерден сынык, жамбаш сынык. Үйүндө ата-энеси баса албаган апасы бар. Баса албаган апасынын жана психологиялык жактан жабыркаган кызы бар. Ал кызын кошуналары батырбай биздин балдарыбызга кооптуу деп жакында алайга жиберишти. Шаардагы кошуналары. Анын орукчан кызы бар. Бир үй бүлөнүн мындайча айтканда багып аткан, камсыздандырып аткан адам камалды. Ал өзү орукчан болуп калды. Жөн эле орукчан эмес, ал психикалык орукчан. Ал любой күнү өлүшү мүмкүн. Мен ушул жерден дагы айтып коеюн атайын органдарга. Больницада жатып, мага күндө жалдырып атты. Аба, сага жеңил эле го. Бир лезвие алып келип берчи. Бир колу бошто, бир колу наручникте. Бир лезвие алып келип берчи мен. Тынч өлүп алайынчы, абай өлөйүнчү. Мага түндө аргин келип атат, кулагыма коркутуп атат. Могу конвойлор түндө 3 ит менен түнү менен мени жегизебиз деп кайтарып чыгышты. 3 кара ит менен дейт. Ардемкени айтып атат. Атайын психбольницадан киши чакырдык. Психбольница бул лудаман деп, анан да бир нерсе деп, суицид тиги бу деп. Ошол акчаны уткускандан кийинки жеке өзүндө коркунучтар менен ушундай акыбалга жетти деп мындай эме чыгарып беришти. Бирок бул суу кечпейт. Эртең бирси күнү ал уже попытка кылды, биринчи жолу. Мурда мисалы үчүн бул атайлап жасады деген элдер да болгон. Атайын тергөөгө чакырып, журналисттер чакырып. Бунун максаты мен жалгыз эле өлсөм, мен өлүгүм эчтеке чечпейт. Мен бир жараммын. Бир бечарамын, мен өлүп эле калайын. Но мен өлгөндөн кийин Кыргызстанда бир адилеттүүлүк болсо, Рингот Трейдтин айынан адам өлдү деп прокуратура иш козгосо, ошол жабылса, анан мамлекеттеги мага окшогон карапайым жарандар тынч эс алып калса, эмнеге себептен андай кадамга бул Рингот Трейдте ушунча жабыркаган адамдарды көрүп атат десеңиз, бул телефонду скупкага алып саткан бала экен. Бул телефонду скупкага алып сатып жүрүп, жалаң скупкага игроктор жанагындай айтып атпайм, бул игроктор колуна телефон да кырмайт, машина да кырмайт. Чуркап барып биринчи очередь арзан сатат. Бул постоянно күнбү түнбү алардын телефондорун сатып алган мындай старттагы бизнесмен болчу экен. Анан жүрүп ошол жерден бирөө алдап кетип, муну ошону издеп жанагы кумарканага келип, кофе точкага келип, ошону издеп жүрүп өзү үйрөнүп, анан түшүп алып атат да монча акчаны уткузуп жиберип атат. Ошентип эми бул мен учурунда айтып аткан Кыргызстанда ушунун артынан кылмыштуулук көбөйөт, үй бүлөлөр ажырашат, ата-энелер ыйлайт, адамдар камалат, урдоо, тоноо, угон жана башка кылмыштардын бардыгы ушунун артында турат деп 2020-жылы айтып аткан маселелердин уже чекесинен чыга баштады. Эгерде ошол учурдагы тергөөчү шалакылык кылбай, халатын ачтап коет. Ошондой кылбай, учурунда ушул маселени көтөрүп, жетекчилигине кайрылып, оказывается Кыргызстанда мондой деген казино бар экен. Ушунун ишмердүүлүгүн көтөрсөк мондой болот, мону жабалы деп кайрылбаганда, могу окуялардын бирөө да болбойт эле. Эми менде суроо. Бүгүнкү күндө кыскасы, тоготер жерин айтканда, онлайн казино Кыргызстанда дагы эле көпүлдөп иштеп атат. Иштеп атабы? Ооба. Жанагы TikTok, Instagram каналдарында түз эфирлерде, жана прямой эфирлерге чыгып алып, жана рекламалап аткандагы мандемдер бар да? Ооба. Элди кызыктырып, ошолор тууралуу да маалымат барбы сенде кантип? Менде алардын бардыгынын аттары жашырылган, жерде мындай эме аккаунттар менен киришет, прямой эфирде ойношот, адамдар кызыктырып атат. Үйдө кредитин төлөй албагандар жанагы эле маселе. 100 миң салып шыктыратып 5 миңдиктерди көргөзүп атат. Жанагы Исханды рекламалагандай эле, же эмелерди рекламалагандай эле рекламалар күчтүү жүрүп атат да. Ошонун негизинде адамдар көрүп атат. Анын окуучулар мисалы үчүн жеңил акча кимди кызыктырбайт?
сизди деле менди деле баардыгын кызыктырат. Утуп алса болот турбайбы? Бир эгер утуп алып көргөн киши тем более кызыгат. Бирөөнү көрүп атса, акырындап эми бул айылдын адамдардын мындайча айтканда кандайча жарты акыл десем да туура эмес болуп калат. Мындай терең ойлонбогон, жеңил акча истеген адамдарды бул жөн эле бат эле кызыктырып алат экен да. Азыр эмсик оюнга акча салышпады белдер? Миллиондоп кемпир чал бири-бирин жетелеп барып салбадыбы? Байоолук, ишенүүчүлүк аябай эме да, жөнөкөй баягы карапайым. Бул караңгы элге, караңгы адамдарга алдаш бат эле болуп атат да. Түрлүү нерселер менен алдап атат. Азыркы жана Кыргызстандагы миллион аферist компаниялар бар го. Ихсан, Ашар, Эмскоин, Тифкоин, Биткоин, Балекеткоин. Ошонун бардыгын чогултуп алып келсе дагычы, бүт бардыгын чогултуп алып келип, аларды дагы эки эселеп көбөйтүп, анан алып келсе дагы алардын кылып аткан зыяны могу Рингонун жанында чымын чаккандай да болбойт. Эми сиз маселенин оорчулугун элестеттиңизби? Бүт Кыргызстандагы афер компаниялардын бардыгын эситип келсин. Рингонун кылган Кыргызстанга тийгизген зыян жанында булар чымын чаккандай да болбойт. Ушул маселени көтөрүп жүрүп, мен Кыргызстандагы жана айттым го, улуттук маселе көтөргөн жогорку кеңештин депутаттары, активисттер, журналисттер бардыгына кайрылып чыктым. Мага кайрылдыңбы деп сурасаңыз да кайрылган болом да. Анан бардыгы айтышат. Азыркы сиз экөөсү сүйлөшүп аткандай эле. Хоп, мен ушул оюнча эртең жасам. Бүрсү күнү барып жогорку кеңештен айтам. Мага 10 кишиден 3 кишиден кагаз түрүндө кайрылчы, мен эртең документ керекти дейт. Менде группа бар, ушудан жабыркагандардын ата-энелеринен. Алардан жастырып, аларды сүрөткө тартып, колуна чыгарып, алып келип жогорку кеңештин астында 2 саат салпактап туруп, мына сизге деп көргөзүп, анан кетет. Кыйын болуп. Эми бир четте жана парламент өкүлдөрүнө, депутаттык өкүлдөрү кайрылганда алар маселени көтөрүп чыктыбы, чыкпадыбы? Ал эми өзүнүн абериндеги маселе, бирок жанагы медиага кайрылсаңыз, журналисттерге кайрылсаңыз, алар айтып чыгарып койсо, ошо чыгарып койгондон кийин тиешелүү тараптар угуп чечим кабыл алдыбы, албадыбы, ошондо болуп атпайбы кептин баарычы? Анан эми ушунун баарын айттык, бир топ убакыт болду азыр. Чечүүнүн жолдору кандай көрөсүз? Мунун кантип чечилиш керек? Чечүүнүн жолдору оңой. Кандай? Мен ушул жерден сиздин сурооңузга жооп берип кетип, чечүүнүн жолу оңой. Камчыбек Кыдыршаевич кофе ичип атып эле туруп, мону сайтты жапкыла да, Рингонун жетекчиси мамлекетке алып келип. Ошол мен маектин соңунда, Абай, ушул подкасттын кезектеги мейманы коноо катары сага айтарым. Мына бүгүнкү күндө чоң маселе болобу, кичинекей маселе болобу, же көчөдөгү бир шоордуунун бир маселеси болобу, соц тармакка чыгары менен дароо реакция болуп туруп, чечкиле моону деген тараптар бул эки кишиден көбүрөөк байланыштуу болуп атат. Сен айткандай Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиев. Ошол эки инсанга сен түз азыр кайрылып айтсаң болот. Ошол бул маселени чечүүнүн жолу бизде Кыргызстанда Камчыбек Кыдыршаевич, президент Садыр Нуркожоевич, бул экөө бир отуруп чай үстүндө эле ушул Ринго Трейд онлайн казино кыргыз элин жеп атыптыр. Эгер өздөрү мага ишенбесе, бир атайын ишенимдүү кишилеринен бири текшертип, булардын бардык мамлекетке тийгизген эмелерин бат эле чыгат. Атайын аудит жүргүзсө, Юнипеге салынган же башка терминалдарга салынган акчалар бир заматта тактап, иликтеп, Түркия азыр укмуш деп атат. Алып келип берсе, буларды жөн эле жаап койбой мамлекетке кустурса, миллиарддаган акчаларды кустуруп, ошол кустурулган акчалар мисалы үчүн балдар бакчага, жолдорго, пенсионерлерге, жетим жесирлерге бериле турган үйлөргө мисалы үчүн жумшалса, неге дегенде бул жалаң элдин чөнтөгүнөн чогулган акча. Булардын жетекчилерин элдин көзүнчө жанагындай сүйрөп келип, жерге тебелеп келип кармаса, элде кадимкидей ишенич, элдин мойнунан бир жүктү алып салгандай эл эс алып калса, эл
бата берсе, мисалы үчүн кимге жаман? Президентке алкыш, Ташиевке алкыш, мамлекеттик укук органдарына ишеним кадимкидей пайда болот беле деген үмүттөмүн. Мамлекет эчтеке уттурбайт деген. Мамлекет эчтеке уттурбайт. Эгер жок, бул мамлекетке керек, бул атайын мамлекеттин кызыкчылыгына программа десе, мага атайын мага окшогон дагы чуркап жүргөн жарандарга, эй, сен тынч эле отур, укатын кылып жолдо жүрө бер. Бул мамлекеттин кызыкчылыгына мындай пайда алып келип аткан иш. Жана башкалар баарыңар кечирип койгула деп мыйзамдуу анда жолун ачып, мамлекетке төлөй турган налогун прозрачный кылып, могу Ringo Trade монда лицензия алды, $1 миллион мамлекеттин налогун төлөдү. Болду, калганыңар оозуңарды ачпай, көчүңөрдү кыскыла деп айтып койсо, анда дагы бир жакшыраак болмок да. Анан ошол себептен мен бир нерсени айтпай кеттирим. Жанагы арыздардын негизинде Госфинадзор буну бинарный опцион деп эле айтып атпайбы деп туруп, ишти бүт бардык иш ушу жерге келип токтоп атат да. Госфинадзордун өкүлү атайын Абай, фамилиясын унутуп калдым, атайын тиешелүү ушулар боюнча изилеген өкүлү, ал эфирде айтып атат. Мыйзамсыз, мындай казино жок, бизде лицензиясы жок деп. Анан бул боюнча бардык нерседе эксперт бар. Машинаңды сүзүп алсаң эксперт бар, тоодон кулап түшүп ден соолугуң жабыркаса эксперт бар, бирөөнү бирөө уруп койсо эксперт бар. Бардык нерседе судмед экспертиза бар да. Кыргызстанда ушул нерсенин экспертизасы жок экен. Могу казино, могу чүкө, могу ордо, могу топташ, могу шахмат, могу нарда деген эксперт жок экен. Эртең бир жерге отургузуп адамдарды могу акчанын ордуна, фишканын ордуна таш менен деле ойной берсе, ал таш казино деп атын коюп туруп, таш тазино деп койсо деле орун алмашкандан сумма өзгөрбөйт да. Ошону сыңар эле буга мамлекеттик ушу Госфинадзордон тышкары мындай эч кимге баш ийбеген бир экспертиза керек деп ойлойм. Мунун жабыштын жолу жана TikTok'ту жапкандай эле Кыргызстанда сайт деле жаап, жана Unipay терминалын жаап эле блоктоп койсо, болду, бул токтойт. Бул жеңил эле, мондай эле колдун эле маселеси. TikTok'ту жапкан менен VPN менен кирип эле колдонуп атат окшойт. Анда жолун эгерде ушуну жабып, анан дагы башка сайттар бар да. Азыр биз Рингого эле кайрылдык, сиз экөөбүз. Атайын Wallet, Uan, бир нерсе миллион. Аларга дагы болбой ойноп аткан болсо, анда элдин уже жанагындай качып таза бир жолдорун таап, башка мүмкүнчүлүктөр таап, азыр рекламасы жок алардын. Ачык реклама. Анда элдин элге, ачык турган Рингонун эле баласы кофе точка болсо, бул кофе точканын небереси да. Ушундай эле бир баткей компанияны жөн эле жаап койсо болот. Кыргызстандагы ошондой нерселерди жапсага болот экен, бирок баягы мисалы үчүн ошол эле бир кино көрүп атсаң, бир казинонун немеси чыгат. Рекламасы чыгат. Кыргызстандагы жок болгону менен башка жагында эле ойной берет го дейм да. Андай болбой калабы? Жок, азыр Кыргызстанда казино ойноп аткан, азартка берилген адамдар илгертен эле болуп келиптир, боло берет дагы. Анан бул боюнча боло берет, бул түгөмөйт экен. Мисалы үчүн Алматы Капчыгай жакын. $3,000, $5,000 алып, Болот Темиров көргөздү, мынау депутат, мына жерге барып $1 миллион могу казино куткузду, монти деп. Алар ойной беришет. Ойноп эле келген адамдарды ойной беришет. Болгону Кыргызстандагы онлайн карапайым элге майда акыркы тыйына чейин салына турган, элдин баардыгы жер-жерде жатып ала турган казинону жиштирип койсо, эми калоосу менен барып Алматыга барып ойноп келген кишиге эмне дейсиз? Өзүнүн азабын өзү тарта берсин да, утса утулса өзүнүкү эрки. Могул же болбосо мыйзамды алып салыш керек. Же болбосо ачык жанагы айтып коюш керек. Силер жөн эле окуатыңар кылгыла, бул иштеп атат. Кыргызстанга чоң пайда келтирип атат. Миллиард инвестиция тартып атат. Дагы башка жолдорун айтсын, эл ошого ишенип ынанат элек. Эми Абай, мен берейин деген суроолордун баарын берип бүттүм. Анан мен эле эмес, бизди көрүп аткан көрүүчүлөр дагы өзүнүн мындай түшүнүк алды го деп ойлойм. Кенен кесири эми баардыгын камтый албасак дагы маселе, проблема көйгөй эмнеде экенин биз түшүндүрө алдык деп ойлойм. Элге гана эмес, ошол тиешелүү, ушул проблема, ушул күйүт, ушул арман жетсин деп аткан тараптарга дагы кайсы бир деңгээлде жетет деп ойлойм мен.
Анда бүгүнкү ушу биздин подкастты маекти ушуну менен жыйынтыктасак, Макул. Чоң рахмат атайын келип, бул эми жеке өзүңдүн үйүңдөгү өздүк проблема эмес, бул коомго, элге тиешелүү проблема экен. Ушул элдик проблеманы, көйгөйдү көтөрүп чыккан үчүн мен рахмат айтам, алкыш айтам. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ушул эфириңизден пайдаланып, сизге, сиздин жана сиздин кызматтагы жамаатыңызга мен да чоң рахмат айтам. Неге дегенде ушул элдик көйгөйдү көтөргөндө сиз дагы бир ооз кайрылганда чындыгы элдик маселе экен, келиңиз, студияга келиңиз, ушундай элге жеткизелик деп мен бир топ журналисттерге жана башкаларга кайрылгам. Кээ бирлеринен коркуу, бу жерде укук органдары жөнүндө сөздөр болсо деп коркуулар болгон. Мен өзүм патриот деп аябай ишенген журналисттерге кайрылгам, жөн эле блогерлерге кайрылгам. Бирок негедир ушул маселеге киргенден баардыгы коркушат. Сизге чоң рахмат. Чоң рахмат. Анда бул ушул биздин көтөргөн проблема ылайым чечилип калсын. Чоң рахмат. Айтыңыз.